Балдар, баарыңарга салам. Биз бүгүн мисалды алабыз. ЦОМОдо дайыма жыл сайын келет бул дата боюнча. Карайбыз, мисалы, бизде 15-сентябрдан баштап 3-октябрга чейин бизде канча күн бар? Ушул суроо. Негизи кандай кылышыбыз керек? Карайбыз, 15-сентябрдан, сентябрда канча күн бизде? 31 эмес, 30 күн. 30-сентябрга чейин, анан 1-октябрдан 3-октябрга чейин күндөрдүн санын санайбыз. Карайбыз, 30-сентябрдан баштап 15-сентябрга чейин көптөр кандай ойлойт? Көптөр ойлойт, что бул жакта 15 күн дейт. Бул биздин көпчүлүк катабыз. 15 күн деп ойлойт. Анан бул жакта 3 күндү кошот. Анан канча айтат? 18 күн деп жооп берет. Анан бизде 18 деген жооп сөзсүз бар болот. Бирок бул такыр туура эмес. Эмне үчүн? Карайбыз. Бизде бул жакта 15 күн эмес. Биз 30тан 15 кем 15 алдык, бирок дагы плюс 1ди сөзсүз кошушубуз керек. Эмнеге плюс 1ди кошобуз? Себеби анда 16 күн болот. Түшүнүктүбү? 16 күн бул бизде эмне? Сентябрда жалпы 16 күн бар. 30 минус 15, 15 күн, кошобуз 1, канча күн болду? 16 күн. 16 күн сентябрда, 3 күн бул жакта 18 күн эмес, канча? 19 күн болот. Көпчүлүк кандай ката келет дагы бир жолу? 15 сентябрда 30ту 15тен кемиткенде дагы плюс 1ди сөзсүз кошушубуз керек. Себеби биз 15 сентябрда да санайбыз. Түшүнүктүбү? Өзүбүз чыгарып көрөбүз. 21-июлдан 31-июлга чейин канча күн бар? 31 минус 21, 10, бирок дагы плюс 1ди кошобуз. Жалпы канча күн? 11 күн. Бизде канча күн бар? 11 күн бар. Бул түшүнүктүү. Эмки видеону карайбыз.